www.e.srs.kg электрондук кызматтар порталынан колдонуу жөнөкөй жана ыңгайлуу. Кирүү бөлүмүнөн каттоону тандаңыз жана төмөнкү персоналдык маалыматтарды толтуруңуз. Колдонуучунун аты: латын тамгалары менен, арасында орун калтырбастан киргизиңиз. Фамилиясы, аты, атасынын аты, персоналдык идентификациялык номери, ID картада көрсөтүлгөн 14 сандуу сан, паспорттун номери, имейл, мобилдик телефону. Колдонуучулук макулдашуу жана конфиденциалдуу саясаты менен таанышыңыз. «Мен робот эмесмин» белгисин коюңуз жана андан ары баскычын басыңыз. Сизге билдирүүнү жөнөтүү керек жана сиздин мобилдик телефонуңузга аны порталга кирүү керек боло турган активдештирүү коду келип түшөт. Каттоо аяктагандан кийин сиз кызмат көрсөтүүдөн колдонууга карата билдирменин электрондук формасын толтура аласыз. Мамлекеттик каттоо кызматынын электрондук кызмат көрсөтүүлөр порталы e.srs.kg. Айкын убакыт ыргагын режиминдеги кызмат көрсөтүүлөр.